Достор, Ынтымак командасы награжденияден өтүп атат. Мен жанымда бирөөнү таап алдым. Бул бала көлгө келип, постоянно утулуп кетчү эле, бирок баарыбыз сагындык Астаркулду. Астаркул, кандайсың? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Жакшы болсун. Качан келдиң? Бүгүн эртең менен. Атайын көргөнү. Оюнду көрүп. Эми сен Ынтымактын мурдагы оюнчусу катары нейтралды айтып бербейсиңби, кандай болду оюн? Оюн сонун болду. Ынтымактын балдары жакшы болуптур, аттардын ортодо аттары күчтүүрөөк болду. Защита жакшы болду. Достукта тамаша команда эмес. Алар деле жакшы дайындалыптыр. Комат биз жакта экен. Достук ортодон уттурду. Достуктун защитасы да бир аз чабалыраак болуп калды. Аба айлар жакшы эме өтпөй койду, мурдагыдай болупчу. Мурдагыдай эмес, э? Защитасы бир аз кемирээк болуп калды окшобойт деп атабыз. Пегастын кармап коюшту го дейм, балдар ойноп болгону менен. Пегас кармап койду. Атайын даярданышкан окшойт. Пегаска, Пегастын өзүнөн эле тууган Сармат жетип калып атты, күлүк экен, экөө тең. Экөө тең жакшы атып, көз тийбесин. Өзүң кандайсың, бутуң кандай? Бут, кудайга шүгүр, буюрса, жакшы. Дагы восстановление бар, э? Убакыт керек. Ооба, буюрса, бир жыл калды, бир жылдан кийин. Бир жылдан кийин. Булак мындай көрүп эле жүрөсүң барып эле? Чаба элекпиз азыр. Чаба элексиң. Мындай оюн көрүп эле жүрүп. Талашта элесиң? Шаарда эле. А, шаардасың ба? Ден соолуктар жакшы, э? Жакшы, буюрса. Достукка эмне деп айтасың? Достукка ийгилик мындан кийинки оюндарына. Бул спорт, бирөө жеңет, бирөө жеңилет. Утулган киши залуу болуп калат, бир аз сабыр кылыш керек. Ынтымактын балдары утту, шүгүр кылыш керек. Ушул эки командага Бир эсеп ийгилик. болуп кетет деп ойлодуң беле? Мынчалык көп күткөн эмесмин, бирок бир, эки, үч гол разница ойнойт болуш керек деп ойлодум. Өтө чоң счетто утуп коюшту. Ынтымакта бүгүн мыкты ким болду деп ойлойсуң? Балдардын духун көтөргөн Нуржан Норус. Балдар тегиз ойноду, бул жакшы ойноду, тиги жакшы ойноду деп бөлбөйм. Команда сонун оюн болду. Элдин кубуна толду го дейм бул буюрса. Эл өзү сагынып турган оюн, элди ыраазы кылды дейм. Өзүңчү, сагындыңбы? Айтасыз да, сагынганда. Сени кандай, эми көрөбүзбү көкбөрүдөн, кандай болот? Кудай буюрса, кийинки жылы буюрса. Кийинки жылы буюрса. Өзүң дагы жакшы болуп кет эми, Аслан. Рахмат. Рахмат, чоң рахмат. Жеңишиңер менен дагы бир жолу. Рахмат. Сүйүнүп атасыңбы? Өтө да. Макул.